Тукаев осы 1983 жылы Токмокто Лариса Пятова деген кызды өлтүрүп качып кеткен. Ананын өлтүргөнүн кийин изилдеп жүрүп таап, анан как раз 16-дан 17-ге караганда, ошо анда несовершеннолетний болчу. А за особо тяжкие преступления жоопко тартыла берет. Анын камап ошондо 11 жыл алган. 11 жылга камалып, 11 жылдан жылдын 5 жылын 8 айын отуруп, аны шойдон изи жок жоголуп кетет. Кавказга алып баратканда. Анан убакыт өткөндөн кийин баш аягы 11 жылдын ошо 7 жылга чейин отуруп туруп калгандарын отуруп, анан Москвадан чыгат как преступный лидер деп. Бияка анан кийин как раз 2001 жылдары ошондо жанагы общактар көтөрүп баштайт. Москвадан келип, тияктан келип көтөрүп баштаганда анан кийин өзүн бияка вор катары алып келет, саналып. А вор деген это президент преступного мира, да? Анан ошондо бияка келгенден кийин кээ бир жерде сөз болуп калат. Он не вор, он не коронованный деп. Анан мен Москвага запрос берип, Москвадан сураштырсам, жок, бул жерде сходка болуп туруп, уурулар чогулуп туруп, 5-6 уру. Айтыптыр, Кыргызстан молодая республика. Кийин наркотиктин бар ошоактан өтөт. Ошоактан анан биздин иштерди аткарып турасың деп, тиги азизди бияка шайлашат. Смотрящий кылып. Не вор, смотрящий кылып. А бияка келип вор болуп, бул жерден тетиги Ростов-Дон, бүт жерден коммерсанттарды урдап келишип, токмок урдап келиш. Жерден аларды сабап акчаларын тоноп күч алып баштайт. Ошондо мен жетекчилерге кайрылгам, МВДнын жетекчилерине. Ошондо министр Өмүрбек Алымбекович Кутуев болчу. Өмүрбек Алымбекович түшүндүрдүм, Кыргызстанда уру жок болуш керек. Кыргызстан салтты сактаган, элин коргогон эл болуш керек. Анан тем более бул чечендерди уру деген жок десем, эмне кылыш керек дейт көрү. Уурунун наамын алыш үчүн буга жанагы шайлоого катышкан, коронацияга чыккан уурулар деп келиш керек дедим. А биз кантип алып келебиз дейт, силер уруксаат берсеңер, мен ушунун баарын өзүм өтөйүн дедим дагы. Уруксаат алып, анан кийин аларды мен Москвадан тосуп алдым. 5 ууру бияка келет. Анда мен уже азизди камап койгом. Камаганда дагы это 2001 жыл болчу. Мен как раз начальник оргпреступности болуп турган управленияда. Вот ошол убакта 13 февралда үйүм жанына менин машинамды атып кетет. Мен тирүү калгам. Анан өйдө шум болуп, элдер анан ошондо дагы милициялар корко башташат. Булар чечендер кырат, жөн эле жашагач деп эле көп эле милициялар мага айтты. А мен келип министрге айтсам айтты, мен колдойм, иштей бер деп. Анан кийин министр анан өйдөкү жетекчилер менен байланышып, анан кийин мен ошо уурларды бияка конокко чыккам. Конокко эмес, чакыргам. Чакырып, алар түрмөгө келет, келгенден кийин мен түрмөгө киргизем. Анан азиздин ошол жерден анан 5 жанагы коронацияга чыккан уурунун баары келет. Аттарын айта берейин, анан силер монтаж кыласыңар. Именитый Дато Ташкентский, Гиви, Тристан, Фарид, Бугульма Татарстандын вор закону, Фарид деген. Кися Московский вор закону. Шулардын баары келет. Анан кийин комната свиданияга киребиз Молдовановкага. Киргенден кийин анан азиз кирет. Анан ошол жерден анан азизден кийин эми терисин сыйрыйт. Когда я тебя короновал деп. Дато чыгат. Ты меня указал деп. Анан кийин тургандан кийин дато айтат. Я тебя короновал деп, азиз унчукпай туруп алат. Анда суроону Фарид эми Фарид деген Бугульманын вор закону айтат. Дато, брат деп. Если ты сейчас не ответишь, мы с тебя спросим, дейт. Анан кийин өзү да жаман болуп кетти. Анан азизге айтты, я тебя когда короновал деп. Анан кийин унчуккан жок, я тебя короновал деди, мы короновали деди тебя. Нет деди. Анан азизди садись деди, анан ошол жерден башталды. Убить тебя за это мало деп эле ошол жерден эле түрмөлөргө голодовка кылдырып жиберчү да азиз. Баарын токтотуп, анан азиз никто, вор незаконный деп эле анан ошентип чоң сөз чыккан.
Шентау Назистин коронасын алғам. Сошондан кейін, ертесіле Мустафаевтың главный редактор бар екен. Вечерний Бишкеке. Аяқадағы кишілер чыға қойшып тұр, Азиз тараптан. Кезіске чыға отпай, Вечерний Бишкеке. Высший чин МВД устраивает воровские сходки, где-то видано деп. Мен сүретім чығарып қойып тұр, артыма чоң асабняқты қойып қойып тұр, аншын орылар маға берді. И джип қойып қойып тұр. Немесе, мен жетекшілерім шықты, мен айтпадым, біле керек жоқ болшы деп. Керек дедім, бұл керек нерсе, бол бой. Орылар бол бош керек. Анан ошол уақыттан кейін, Азиз тынчығандан кейін, түрмелерін бар тынчи баштайды. Вор жоқ екен деп. Центр Назарлиевке жайғашқам, жайғаштырдым. Себебі мен тіге жерден сөз жүріп кетті де, вары в законе приехали деп. Ар бір аңды баштады. Ну, біз үш құралды өмелер, органдар. Ана ұшаққа жатқызып, анан ошол ұшақтан анан тенағы Беркутка казиноға метен. Келгеннен бұлар бияққа бір 13 күн бі, 12 күнше жүріп қалды деп, рұқсат бербей түрмеге кірішке. Анан кейін мен жанды қойып атып, жетекшілердің жанын қойып атып, мен бұларды бағамын деп. Бұл мен жаңыз қызықшыл емес қой, бұл Қырғызстанның ішіне кейінге келешекке бұл керек жоқ іш деп. А бұлардың ұрылардың планы чоң болшы, Москвада отырған ұрылардың, российский. Ошондой эле айткан ты ұрылар. Мы тебя назначали для того, чтобы республика молодая, через ваш Кыргызстан будет проходить все наркотики. Будем тусовать деп. Ошондой үчүн алып келген ошол максат менен. Анан ошол сходканы өткөзгөндөн кийин дагы ой, көп сөз болуп, мен тооткон жокмун. Мен кызыкчылыгым эмне болду ушу? Элге тынчылык болсун. Канча убийство болуп кетти, канча угон. Ошондо мен Азизди камаганда 142 разбой камалды. 70 угон, кражалар, похищение людей. Бизнесменка аялы болчу. Галина Асокина деген. Баласын урдап кетип, 2 ай кармашып, баласын таап келип, чоң иш болгон. Первое похищение ошолор кылышкан. Анан кийин могу уйгур бар болчу, картежник. Ярмухамед. Атын унутуп калам, Яша деп койчу. Аны урдап кетип, токмоктон 110 миң менен сатып алабыз деп, аяктан да чыр чатак чыгып отуруп, аягында аларга алга алгандан кийин Кыргызстан тынчып эле калды.